Так, ассалому алейкум, группадагы туугандар. Так, ну, Вокзальный 71де, туугандар, коондун штугу 100 рубльдан болуп атат. Сырты кичине мындай урунуп калган. Мына караңыздар. Ичи таптаза. Баягы ичинде мед да мед коонду. Келип бир дам ооз тийип кетсеңиздер, билесиздер. Мынаны көрсөтсөң, мындай немелери бар. Ооба. Ичин кессең, ичи таптаза. Ичи таптаза, ана караңыздар, көрдүңүздөрбү? Сырты эле мындай. Штугу 100 рубльдан, туугандар. Азыр бир мороженое 150 сом болуп атат. Целый коон 3 килограммдык. Өтө ширин деп. 4 килограмм өтө ширин коон. Штугу 100 рубльдан болуп атат. Келип жетишип калыңыздар. Коон көп эмес, аз эле калды. Түз мына 294 фурага келе бересиздер. Келсеңиздер, красавчик мына Бакыт деген досум. Мына бир мороженое алып жесеңиздер 150 сомдон. Бир коон 100дөн болуп атат. Но суу бир стакан 30 рубльдан. Анан бияка келсеңиздер, мындай ысык курут менен мындай жумуртка бар, тукум. Ысык пирожки менен ысык курут, чай, кофе. Обедте жетишип калсаңыздар, обедте ысык бир мал тамак, манты, аш, макарон аш жана башка. Мына мындай макарон аш болот. Бул бүгүнкү күнгө. Кече манты болгон. Эртең дагы башка тамактар болот, туугандар. Мына мындай ысык пирожки, токоч, ысык курут менен.